Мен кечээ ушул сайт жөнүндө видео чыгаргам. Бул сайттан акча чыгат. Азыр мен сиздерге акчаны чыгарып туруп көрсөтүп берейин. Сиздер бул сайттан бекер деле күндө 0,20 центтен иштесеңиздер болот. 0,20 цент бул сомго канча сом болот, азыр көрөбүз. Доллар сом деп жазып, азыр бул жерге 0,20 цент деп жазабыз дагы, 17, 17, почти 18 сомдон күнүнө иштесеңиздер болот. Эми бул жактан акчаны чыгарып көрсөтүп берейин. Withdraw деген жерде биринчи сиздер бул жерге кирип, анан өзүңүздөрдүн адресиңиздерди улап алсаңыздар болот. Мен TRC20 тезердин адресин улагам, улап койгом. Азыр ошону чыгарып көрсөтөм. Withdraw деген жерди басабыз. Бул жерде минимальный акча чыгаруу 5 доллар деп турат. Комиссиясы да бар экен. 8ден 16:00гө чейин булардын сааты боюнча чыгарсак болот экен. Акча чыгаруу үчүн сөзсүз VIP 1, VIP 2, VIP 3 тарифинде болуш керек экен. VIP 1, VIP 2 тарифинде 5%, VIP 3 тарифинде 3% гана комиссия алат экен. Эми бул жерге канча чыгарабыз, ошону жазабыз. Менде 6 доллар бар, 6 деп жазабыз дагы, бул жерге паролубузду жазабыз. Жазып алдык. Эми Withdraw кнопкасын басабыз. Биздин акчабызды чыгарууга койдук. Азыр акча түшкөндөн кийин видеону улантам. Бул жерде виптердин дагы баягы түрү бар. Мисалы үчүн, 30 долларга вип сатып алсак, күнүнө 1 доллардан иштесек, 180 күн иштейт экен. 180 күн канча ай болуп калат? 180 күн 6 ай иштеп берет экен. 6 айда сиздерге айына, ой, айына 30 доллардан иштегенде, 6 айда почти 180 доллар иштеп берет экен. Сонун. Андан кийин VIP 2 тарифин, бул 100 долларга сатып алсаңыздар, бул күнүнө 5 доллардан иштеп берет экен. Бул жака акча салуу үчүн биз бул жерди басабыз. Бул жерди басып, бул жерге канча салабыз, ошону жазабыз. Мисалы үчүн, минимальный 10 доллардан өйдө салсак болот экен. Мисалы үчүн, 50 деп жазсак, дальше Next дегенди басып туруп, бул жерден өзүбүздүн адресибизди алабыз. Мынакей, бул биздин адресибизди алабыз. Мына жерден Copy деген жерден копировать этип алабыз дагы адресибизди. Бул жерге акчабызды салгандан кийин историясын бул жерге киргизебиз. Андан кийин бул жерди басабыз дагы, акчаны киргизип алып, випти сатып алып иштесек болот. Достор, мага мындай сонун смс келди, бизге акча түштү деген смс. Бул жерден да көрсөтсөм болот сиздерге. 6 доллар чыгарганымда 5,70 доллар келип түштү. Акчасы чыгат экен. Келиңиздер, аракет кылып иштейли. Мен бул жака дагы мага акча келип түштү деп келди, сиздерге көрсөтөйүн. Мынакей, 5 доллар 70 цент келди. Демек, бул сайттан акча чыгат экен. Же болбосо 30 реферал топтоп, 3 күн задание аткарыш керек, ошол рефералдарыңыздар. Андан кийин бекер вип алсаңыздар болот, же болбосо 30 долларга сатып алсаңыздар болот. 30 долларга сатып алып, күнүнө 1 доллардан иштейсиздер. Ал эми вип нолдо деле иштей берсеңиздер болот. Бул вип ноль деле 90 күн иштеп берет экен. 0,20 центтен иштесеңиздер болот. Андан тышкары адам каттасаңыздар, адамдарыңыздар вип албаса деле, сиздерге алардан жанагы түшүп турат, пайда түшүп турат. Мисалы үчүн, менин артыман 13 адам катталган, мага 2 доллар пайда түшкөн. Ушундай эле кылып кошумча иштесеңиздер болот. Ушундай кылып иштейли, достор. Эгерде кимде ким иштөөнү кааласа, мен телеграм каналымды, телеграм чат бар, чатты таштап коем. Ошол жактан бул сайт жөнүндө кенен сүйлөшүп, ошол жактан иштесек болот. Баарыңыздарды чакырам, чогуу иштешели.